Мен саясий партия жөнүндө сиз жөнүндө бир маалымат таптым да, кызык болду да бизгечи. Сиздин кызматыңыз, эми азыр талапкерсиз да. Архитектура жана курулуш боюнча ага инспектор болуп, Сокулук жана Москва районунда эмгектенет экенсиз, а? Айлыгыңыз канча? Айлыгым 12 миң сом. 12 миң сом. Бирок 19 август күнү 2020 жылдын ошол мекенин ынтымагы саясий партиянын фондуна 777 миң сом которупсуз. Ооба, бул туура маалымат. Сиздин айлыгыңыз 12 миң сом болсо, жөнөкөй ага инспектор болсоңуз, анан бул акчаны каяктан алдыңыз? Мен өзү 5 бир тууганмын. Менин 3 байкем могул жумуш жоктугунун азабынан мигрант болуп иштейт. Ошол 3 агамдын жардамы менен, бир туугандардын жардамы менен, досторумдун жардамы менен биз ушул каржы фондунда төгө турган акчаны мага дайындап беришти. Аларга чоң рахмат. Өзүм жактан только позитивный настрой, жакшы маанай менен ушул шайлоого бардык. Мындай болбойбу, сиз эгер депутат болуп калсаңыз, ошол үй бүлөңүздүн бир кызыкчылыгыны үчүн иштебейсизби? Жок, албетте. Ар бир үй бүлөнүн өзүнүн кызыкчылыгы бар. Мен өкмөт үчүн иштейм. Мен өкмөттүн ысык сууна чыдап иштеп келгем. 12 миң айлык менен үй бүлөмдү багып келгем. Ошол бир туугандарым кичинекей кезимден бери, бала чагымдан бери ошо билимиме көңүл бөлгөн. Өздөрү окутушуп, өздөрү бардык менен камсыздап, ошол бир туугандарымдын аракети менен азыркы деңгээлге жеттик.